Эмаком курулуш компаниясы кечээ өз кардарлары жана калаанын тургундары үчүн атайын жаңы жылдык чоң программада концертин тартуулады. Ага улай бардык аймактардан келген кардарлар үчүн атайын лотерея ойнотуп, жеңүүчүлөргө баалуу белектерди тапшырды. Салтка айланган иш чара жыл сайын өтүп келет. Быйылкы жылы өзгөчө уюштурулуп, баш байге Lexus 470 унаасы жеңүүчүгө тапшырылды. Мындан тышкары акчалай сыйлыктар жана үй тиричилигине керектүү буюмдар ойнотулду. Минавар Мойдинова Кара Суу районунун тургуну. Эмаком курулуш компаниясынан шаардагы курулушунан баласына батир алган. Төлөм шарттары карапайым калктын капчыгына туура келерин айтып, сапаттуу үй алганына ыраазы. Минавар айым бүгүн атайын лотерея оюнуна келип, толкунданып турганын жашырган жок. Батир сатып алалы деп көп квартира курулуш компанияларын кыдырдык, бирок бизге эң жакканы Эмаком курулуш компаниясы болду. Себеби булар элдин мүмкүнчүлүгүнө карап, шартына карап келишим түзөт экен. Бизге эң дал келген ушул болду жана үйлөрүнүн сапаттары да өтө жакшы. Биз ай сайынкы болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү айтып түшүндүрдүк, ошого жараша биз төлөмдөрүбүздү даярдап, келишим түзүп алдык. Азыр алдыбызда толкундануулар турат, кимибизге утуш чыгат, эми Алланын буйругу, баардыгыбыз кубанычтабыз. Бир, эки, үч, кол чабуулар! Lexus 470! Lexus 470! Алдыңыз, кана, жабаңыз, көтөрүңүз. Мага бериңиз. Мага бериңиз. YouTube каналына келиңиз. Камерасына бергиле. Мен өзүм көргөн элекмин. Мына ушул инсан 470 Lexus'тун автоунаанын ээси болду. Буюрса, азыр көрөсүздөр. Мен силерге көрсөтүп коеюн. Көрүп турасыздар да? Көрүп турасыздар да? Алды берсе, көрбөйсүздөр. Вот, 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 видели, да? Камера видеосу көрүп турасыздар. Мен ушуну азыр элге жарыялайм. Анда эмесе, урматтуу айла жана мырзалар, алдыңыздарда бүгүнкү кеченин автоунаасынын жеңүүчүсү номер 100 дегендер капа коюп турасыздар. 60 болсо дагы капа коесуздар. 80 менен 90да иш бар. 80 менен 90да колдор болочу. 80 менен 90дар, э? Эми 80 менен 90дордон 80дер кол өчүрөбүз, 90дор калсын. Бирөө, эки, үчөө, төртөө. Төртөөнүн бирөө тезчүчү. 90дордун 95 деген кимдер? 96чы? Сизде. Анан сизде. Анан сизде. Хорошо. Кана кол көтөргөн? Андан соң көпчүлүк күткөн баш байге Lexus 470 унаасы ойнотулду. Кымбат баалуу унааны Кара Суу районунун тургундары, жаш үй бүлө Алтынбек Сатаров жана Минура Бекмырзаева утуп алышты. Лотерея элдин көзү менен калыс өткөнүн Алтынбек мырза билдирип, кубанычын жашырган жок. 96 0 25 7 туугандар, кол чабуулар! 96 0 25, туугандар, кол көтөрүңүз. 25. Келиңиз, 96 25. Туруп, өзүңүз жолуп туруп туруңуз. Мен өзүм жолуп коеюн, туруп туруңуз, таанышабыз. Меймандар, кандай бактылуу, э? Мына 96 25 комиссиясына биринчи мен мону берип коеюн. Бул сизге. Атыңыз? Милана. Эмнеге атасыз? Каерден келдиңиз? Оштон. Үй алганбыз. Каерден? Ош районунан. Ош районунан. Жаныңыздагы сизден? Жолдош. Э, берке, брат. Жок. Мен мына алайынчы, ушул эки түгөйлөр, атайын сиздер келип калгандар, Эмоко компаниясы биргеликте келиңиздер, ушул 470 Lexus автоунаасынын ээлери мына ушул жаш жубайлар болду. Кол чапыңыздар, келиңиздер. Эмнеге азыр сиз чыкпай койдуңуз? Лотерея болду деди. Эки лотерея бар да бизде. Кана сиздики? Меники чынтайымда калды. А, эки лотерея бар беле? Экөөнү алган, анан бияка чыгып калды. Машина кимдики? Биякта сиздики? Өзү буга чейин машинага бар беле? Машина бар эле. Кандай машина? Сайрга Хондасы. Эгерде ошол Honda Civic мындай мен келип мен, брат, эгерде азыр ким утуп алса, ошол Honda Civic мага бериң, бирок мына утасыз десе, баары макул эттиңиз, туурабы? Уткандан кийин бербейсиз эч кимге. Демек, бул машина сиздики. Эми экөөңөр үй бүлөсүңөр, үйдүн кожоюну сиз болгондон кийин гана келиңиздер. Ушул инсандар сизди деп атат. Колдоп коюңуздар. Алып келип тапшырабыз. Volkswagen Lexus 473, туугандар. Ошо Эмаком ушундай немелерди уюштуруптур, лотереяларды. Мындай мүмкүнчүлүктү ойлогон эмеспиз утабыз деп. Кудайга миң калла шүгүр, ушундай утуп алдык, машиналуу болдук. Бул машинабыз ак жолтой машиналардан болсун, мунун артынан көптөгөн жакшылыктар боло берсин. Силерге да ушундай жакшылыктарды каалайм. Ойноңуздар, утуңуздар демекчимин. Кыргыз элим, урматтуу Ош жергеси, мына биз азыр толкунданып отурабыз. Эмеком компаниясынан үй алган элек, лотерея бар эле, бир лотереябыз. Ушул ачык айкын болгондугуна байланыштуу биз да өзүбүз да күтпөдүк, утам деп ойлободум эле. Ушул машинаны утуп алды. Аллахым себеп кылып, ушул үйдөн алган экенбиз. Ачык ушул Эмеком компаниясынан үй алыңыздар жана ушундай ийгиликтерге жетишиңиздер. Баардыгыңыздарга ушул жакшылыктардын үстүндө жүрө беришин каалайм. Эмаком курулуш компаниясы өлкөнүн курулуш тармагында өзгөчө ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Эмаком аз убакыттын ичинде жигердүү иштеп, анын натыйжасында курулуш рыногунда ийгиликтүү жана туруктуу компаниялардын катарына кирди. Компания шаарлардын инфраструктуралык өнүгүүсүнө да өз салымын кошуп келүүдө. Бүгүнкү күндө Ош шаарында жети заманбап көп кабаттуу курулуштары бар. Алдыңкы жылдары Жалал Абад жана коңшу Алматы шаарына да өз долбоорлорун ишке ашыруу пландалууда. Ушул биздин клиенттерибизди чогултуп, клиенттерибиздин башын бириктирип, ушул клиенттерди кичине мотивация катары бир ынтымакка чакырайлы деген бир ушундай бир неменен немилген негизинде ушинтип уюштуруп отурабыз. Анан компания жөнүндө айта кетсем, бизде компания негизи холдинг болуп айтылат. Бизде 12 компания бар ичинде. 12 компаниянын экөөсү курулуш тармагынан болсо, калган жагы башка: бетон завод, там кайрымдуулук фонд, дагы башка менен бөлүнөт. Мен ойлойм, 2020га ушундай иш чарага буюрса Жалал Абад элинен дагы клиенттер келип кошулат, может, Алма Ата элинен да келип кошулуп калышат, казак элинен дагы. Ушинтип ниеттенип атабыз буюрса. Анан акыркы ошол шаардагы курулуштар боюнча? Акыркы шаардагы курулуштар боюнча негизги эле биз мына Бишкек шаарында азыр жети жерге стройка куруп атабыз. Жети жерде ар бир райондун өзүнө жараша болуп бөлүнөт. Райондо эконом класс, премиум класс, ошол сыяктуу бөлүнөт. Анан райондун өздөрүнүн шарттарына жараша акчалары деле ошого ылайыктуу болуп бөлүнөт. Анан негизи эле шаарда биз ушул элди үй менен камсыз кылайлы, заманбап үйлөр менен камсыз кылайлы деп, только биз курулуш тармагын алып кетпестен, мен негизи компанияны ачардан алдын бир ниеттенгенмин. Ушу компания куруп, ушу Кудайым, Алла Таала ырыскы берсе, ырыскын сөзсүз түрдө мен эл менен бөлүшөм деп. Буюрса, ушу мен ойлойм, 20-30% нерсени ушу эл менен, кайрымдуулук менен бөлүшүп келатам деп айта алам. Жылдын аягында ушундай биз жакшылык лотереясын өткөрүүгө биз өзүбүз милдеттүү түрдө милдетин алганбыз. Ошол өзү былтыр билгенсиздер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, лотерея адал так өткөн былтыры. Быйыл дагы мына Кудай буйруса, Алла насип кылса, азыркы быйылкы лотереябызды баштоо алдында турабыз. Утуңуздар, бактылуу адамдар, бүт салынган бул жердеги подаркаларды утуп кетиңиздер, баардыгы сиздер үчүн коюлгандар. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, бакубаттыктын, токчулуктун, ийгиликтин жылы болсун баардыгыбызга. Ушул салтанат, Кудай буйруса, Алла насип кылса, азыркы быйылкы лотереябызды баштоо алдында турабыз. Утуңуздар, бактылуу адамдар, бүт салынган бул жердеги подаркаларды утуп кетиңиздер, баардыгы сиздер үчүн коюлгандар. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, бакубаттыктын, токчулуктун, ийгиликтин жылы болсун баардыгыбызга. Ушул салтанаттуу аз эмди ачык деп жарыялап койгонго уруксат бериңиздер. Мына ушул Эмаком компаниясы уюштурган ушул иш чара бизге аябай жакты. Белек уттук, Кудай кааласа, дагы чоң белектерден үмүт кылып отурабыз. Ойноңуздар, утуңуздар. Эмаком компаниясы калаада, региондордо уюштурулган маданий, спорттук иш чараларда демөөрчүлүк көрсөтүп келет. Мындан тышкары, бир катар спорттук аянтчаларды жана социалдык объектилерди элет элине куруп берген. Компаниянын негизги максаты — калкты сапаттуу турак жай менен камсыздоо. Сапаттуу курулуш — ишенимдүү үйгө кепилдик. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдемат уулу, жаңылыктар. Альмира келди. Альмира келди.